Cisti gülletti indim ben, şun çalıp su indim. Rahmat, rahmat. Su indim. Rahmat. Ben bir kança yaşarıp kaldım. Kepi çiz kaçı hatırlamı gönlüm. Rahmat, uzak kalasın. Kendiniz oturunuz. Президент ардагерди келе жаткан жеңиш күнү менен куттуктап, өлкөгө кылган көп жылдык кызматы үчүн ыраазычылык билдирди. Сооронбай Жээнбеков Ул Ата мекендик согуштагы жеңиш адамзат тарыхында алтын тамгалар менен жазылып, кыргызстандыктардын эсинде түбөлүк сакталып калганын белгилейт. Улуу легендалдуу инсансыз. Сиздин атыңыз менен, сиздин кылган ишиңиз менен бүт кийинки муундарга сизем үлгү болуп үлгү болдуңуз да. Сиз жөнүндө кайрга барсак, кайсы районго барсам да баардыгын эстегендеми Кудайга шүгүр абдан сыймыктанып айтышат. Анан бүгүн сизди куттуктап, анан ушул шылтоо менен батаңызды айында келдим ачыкайтканда. Президент ардагер аксакал менен дасторкон четинде жылуу маектешип, Ул Ата мекендик согуштун катышуучусу эмнеге муктаж экенине кызыкты. Маектешүү учурунда агрардык сектордун көйгөйлөрү, региондорду өнүктүрүү, өлкөдөгү азыркы коомдук саясий кырдаал тууралуу сөз болду. Азыркы жетекчилер калыс болсо, эл үчүн таза иштеп берсе, иштери алга жылып ошо иштеринде өздөрү ыраазы болуп, эли ыраазы болуп ойлойм да. Ошондо эле жетекчилер. Жетекчилер таз иштесе эле эмгегин эл карап аябаса, эл үчүн деп, эл деп иштеп берсе, мен жетекчиге эл тайындадым, мен элге ак иштеп берейин деп иштесе эле жетекчи мыкты жетекчи болот. Мамлекет башчысы Корчубек Акназаровдун бай тажрыйбасы, акыл кеңештери өзгөчө баалуу экенин айтат. Согуштун ардагери Корчубек Акназаров куттуктоолор үчүн ыраазычылык билдирип, кан майдандагы окуяларды, анан кийинки жылдары эл башынан өткөн оорчулуктарды эскерди жана азыркы муундарга акыл насаатын айтып батасын берди. Азыркы согуш ардагерлери бактылуу адамсыңар. Согуштун азап тозокторун бирге бир көрдүк. Өлүмдөн башкасын бардыгын көрдүк. Ошо жерден майып болбой амин эсен келдик. Бул биздин бактыбыз. Эми балдарыбыздын элибиздин төрүндө отуруп чайын ичип 90 ашып алдыбыз 100 жетип жашап жатабыз. Биз бактылуу адам экенбиз. Элдин келечегин, элибиздин тынчтыгын бекут жашоону тилеп Кудайдан, эгемендүүлүгүбүздүн узак болушун тилеп, бала чакабыздын амандыгын тилеп жашап жатпайлыбы. Мына ушуга ыраазы бололу, ушуга батабызды берип туралы. Ардагер аксакал кыргызстандыктарды биримдикте болууга, өлкөдөгү тынчтыкты жана ынтымакты көздүн карегиндей сактоого чакырды. Сооронбай Жээнбековго өзүнүн Өмүрдөгү акчуул аттуу китебин белеке берди. Самара Акылбекова, Улан Нурманбетов, Пирамида.